Динаранын айтымында мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга кам көрүү түйшүктүү аракет. Ар бир эле атене мындай өзгөчөлөнгөн баласын коомго каалагандай аралаштыра албайт. Каарманыбыз мүмкүнчүлүгү чектелген баланын энеси катары Билим берүү министрлигинин ар бир баланын тийиштүү билим алуусуна шарт түзүүсүн колдоого алат. Биз мектепке барганга мүмкүнчүлүгүбүз бар. Бизге сыяктуу дагы көптөгөн балдардын үйдө отургандыгына биз күбө болдук. Жана алар дагы биз сыяктуу эле сапаттуу билим алгандыгына мүмкүнчүлүгү бар экен. Биз кубанычтабыз. Талия Солтоеванын кызы 4-нчү класска чейин кадимки окуучулардай эле орто мектептердин биринде билим алып келген. Кыш айларында ооруп, дарыгерлерге кайрылганда анда залалдуу шишик бар экендиги аныкталган. Талиянын айтымында операция жасалгандан кийин 3 жыл үй шартында кармоого мажбур болушкан. Кызы толук сакайганга чейин билим алууга мүмкүн болбойт экен деп калышкан. Ошентсе да жаңы окуу жылы башталганы мектеп атайын мугалимдерди бөлүп, 5-нчү класстын программасын толугу менен окуп жатат. Радуется, когда приходят учителя. Кызым өтө кубанат. Күнү бою жалгыз отурган адамга бул дагы болсо баарлашууда. Сабак окуп билим алганына, мугалимдери аны таштап койбогонуна, башкаларга керек экенине, мектепте аны сагынып күтүп жатканын угуп кубанат. Бул ооруп жаткан кызыбызга чоң түрткү берет. Адистердин айтымында бул аракеттер эч кимди четте калтырбай, орто билим алуусуна шарт түзүү үчүн жасалып жатат. Үйдө окутуу тажрыйбасы буга чейин деле болгон, бирок азыркыдай системага салынган эмес. Ал эми жаңы жобонун негизинде ата-энелердин, билим берүү мекемесинин, министрликтин милдеттери толук жазылган. Согласно положению программы. Бул жобо ден соолугуна байланыштуу мектепке бара албаган 7 жаштан 18 жашка чейинки 1-чи класстан 11-чи класстын окуучуларына тийиштүү. Ата-энелер саламаттыкты сактоо мекемелерине, билим берүү башкармалыгына кайрылып, тийиштүү тактама алуу керек. Мындай документ бир жылга берилет. Эгерде дарыгерлер бул тактаманы узартып берсе, үй шартында билим алуу улантыла берет. Сабактар кадимки окуу планынын негизинде баланын шартына карап иштелип чыгат. 474 ребенка. Өлкө боюнча 18 жашка чейинки мүмкүнчүлүгү чектелгендердин саны 30 миңден ашык. 2017 жылы 474 окуучу үй шартында билим алган. Жаңы жобонун негизинде ден соолугуна байланыштуу мектепке бара албаган ар бир окуучуга акысыз билим алуу шарты милдеттүү түрдө түзүлөт. Эрмек Атокуров, Кудрат Ташмурзаев, 5-нчү канал.